Мына ушинтип кыш да келип калды. Мени тааныбагандарга өзүмдү тааныштыра кетейин. Менин атым Алмагүл, 22 жаштамын. Декретте отурган айымдардын катарын толуктайм. Кесибим боюнча медик эле, турмушка чыккандан кийин мугалим болду. 16 жашымда Фаберликте, 17 жашымда салондо окуп, салондо иштеттим. Андан кийин дагы көп бизнес нөлдөн баштап, нөл менен бүтүр деген курстарды окугам. 18 жашымда жолук саттым. Короче, окубаган курсум калган жок. Ошентип үйдө отуруп калдым. Смола менен кооз изделияларды жасоону көрдүм да, ойлонбостон окудум. Жасап, сатып баштагандан кийин кызыгуум артты. Ошентип ушул өнөрдү аркалап келе жатам. Видеодо көрүп турганыңыздардай, жаңы жылдык оюнчуктарды кызымдын эжекелерине белекке жасап жатам. Кызым садикке киргени бери белек бере элекем. Эки стаканга смоланы бөлүп алып, бирине ак краситель, экинчисине смоланын өзүн куюп алабыз жана жылтырактан бир аз кошуп койдум. Кийинки оюнчуктарды кандай түстө жасасам, оюңуздарды жаза кетиңиздер жана жүрөкчөнү кызартып коюуну унутпаңыздар.